Туугандар, Ордо Финанс, ушул жерде рубль боюнча эң өйдө болуп атат. Мына, 09.54 кечкисин, сатуу 09.69, доллар 87 сом 45 тыйын, фунт 106 сом. Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары жана курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 17 февраль 2025. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар, достор. Эгер каналда жаңы болуп бизди көрүп аткан болсоңуздар, «Подписаться» деген кнопканы басып, катталып кетиңиздер. Доллар 87 сом 45 тыйын манистеримде, евро 91 сом 70 тыйын, рубль 09.52, фунт 108 сом. Кечки курс ушундай, туугандар, шашпай көрүп алыңыздар. Оор келбесе, видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Бакай банк, туугандар, иштейт түнкү саат 12ге чейин. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 91 сом 40 тыйын, рубль 94 тыйын, сатуу 99 тыйын, казак теңгеси 0.12 тыйын, кытай юань 11 сом 60 тыйын. Бакай банк Инвест акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 09.52. Россияда доллар түштү, бизде рубль көтөрүлүш керек негизи. Россияда доллар түшсө, көтөрүлөт, эгер Россияда доллар өссө, бизде түшөт. Жакшы ой пикирлерди калтырыңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Биз менен болуп күтүп жаткан бир туугандарга терең ыраазычылык. Алдыда дагы дагы көргөзүп беребиз, андыктан алыстабай туруңуздар. Жетиген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 09.52, юань 11 сом, фунт 105 сом. Мына, достор, Лидер акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 70 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 96,5 тыйын, сум 0.0060 экен. Дирхам 22 сом 50 тыйын. Бишкек шаары Советский, Московский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды жана бир банкты көрдүңүздөр, туугандар. Эгерде өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз. Андыктан бизди жоготуп албаш үчүн катталып, коңгуроочуну басып койгонду унутпаңыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Дон Кабар каналы.